Кыргызстандын түштүгүндөгү уникалдуу жаңгак токою көпчүлүк туристтерди өзүнө тартчу ажайып кооз жаратылыш аймагы. Арыстанбап деп атагы алыска тараган жаңгак мөмөлүү токойдо бир канча эс алуу жайлары орун алган. Алардын бири союз мезгилинде түптөлүп, азыркыга чейин иштеп келе жаткан Арыстанбап турпансионаты. Базаркоргон районунун Арыстанбап айылындагы жаңгак токойдун арасынан орун алган турбаза 1970-1980 жылдары салынган. Турбаза негизинен жайкы мезгилде эс алуучуларды кабыл алат. Алар үчүн токой арасында жайгашкан жаңгактын көлөкөсүнө курулган жыгачтан салынган коттедждер иштейт. Союз малда. Все союзный туристический база болгон. Бүткүл дүйнөдөн туристтер келчили. Ошо маалды. Өзбекстан менен Россия менен связанный маршруттарыбыз бар эле. Ысык-Көл менен байланыштуу маршруттар бар эле. Сайз убакта мен 10 жыл иштедим да. Ошондо эле мына тротуарлар жок бойчу трапингелер менен катташчу эле. Корпустардын ортосундачы. Бул мына трапингелерди мына заман өзгөрүп калып кылдык да мен энди бардыгын. Ал ошо союз маалды трапингелер менен каттап ат душу эс алып кетчү. Аянты 15 гектарды түзгөн эс алуу жайында жалпы 32 коттеджде 300дөн ашык орундук бар. Союздан калган эски имараттар четинен оңдолуп эс алуучуларга шарт түзүү аракети көрүлүүдө. Мында келгендер шартына карап жатаканаларды тандаса болот. Бул корпус кичинекей 3 комнаттуу корпус болчу да. Анан кийин эч ким нормалдуу бир акча төлөп жатпайт эле. Мындай эме кылдык да условия кылдык. Вложение уже 950 000 эсебинен жылыгы 950 000 вложить этип атабыз да. Жылыгы 9,500,000 10 жылда кылышым керек. Агер ким договорду бузса, мага төлөп бериш керек бул вложениени. Туурабы? Эгер мен каршы эмесмин, эгер менден кыйын адам болсо, берейин. Ошо мен вложениени төлөп берсе, таштап чыгып кетем. Мен артыкча дарамат албай атам мен бир. Санузелдер менен экен да, э? Бул санузелдер, туалет, душлар менен. Төрт адамдык экен, э? Төрт адам. Бул жакта да экөө. Бул жерде эки тең, бияда эки тең эмес да. Мынабу чай пийт. Мына туалет душу. Үч адам экен. Ооба. Азыр 50 комплект диван кровать алдык да азыр. Ушу ремонт болгон корпустарды коюп атабыз. Былтыр ушуга мүмкүнчүлүк болду да. Адамдардын ою азыр башкача болуп калды да. Барган жеринде места люкс болуш керек, супер болуш керек деп калды да, али байлар шуну айтып калды да. Лекин шундай условияга лайык элибиз бар да. Алар кайрда жашаш керек. Арзан, простой местеде жатыш керек болгон рабочий класс бар. Алар кайрда жашаш керек. Бардык эле супер местелерде жатпайт да, туурабы? Ошон үчүн мен бир 100 месте супер месте, жакшы местем болсо, бир 100 месте лагерим болсо, 100 месте простой местем бар. 300 месте да. Алиги иногда биз южный менталитетте месте канча сом десең, 200 сом десең, шуну эм сурайт да, 100 сом кылбайсыңбы дейди кандар бар да, туурабы? Эл шундай да, алиги эптеп барып көрүп келсем, бала чакам менен дегендер келет да, бир күн жатып келсем дегендер болуп калат да ошондой. Анан жанагы акчасын затыратыкладыганлар башка болот. Ошон үчүн ошолорго эм лайык мести бар да. Ошондой карамасаң тең караш керек да. Жаңгак зарылуу токойдо орун алган коттедждер аптаптуу ысыктан качып кооз жаратылышты көрүүнү каалагандар үчүн ыңгайлуу жай. Турбаза эс алуучуларга Арыстанбаптагы башка кооз жайларга экскурсияларды да уюштуруп турат.
Турпансионат жыл сайын балдардын жайкы лагерин жана жолдомо менен келгендерге эс алууларды уюштурат. Былтыркы жылы 900 бала лагерди эс алса, жолдомо менен 200'ден ашык келген. Мындан сырткары башка эс алуучулар да келип кетип турушат. Былтыр балдарды эс алдыруу үчүн корпустарыбыз жетишпей калды да. Состояние очень нашар будет. Анан капитальный ремонт кылып, балдар эс алыш үчүн 40 орундук жай кылдык да. Анан былтыр бу доход келтире баштады уже. Ишке түштү да. Муну корпустар улар люкс комнаталар ичинде бардыгында туалети бар, душу бар, ысык суусу бар, бардык условиялары бар. Бунга путёвка менен взрослыйлар келе салат да. Мында балдар келе салат. А ата-энелер келсе, балдар келсе ата-энелери бул жерде жатат да, эс алдырган, семейни эс алдырган жер кылдык да бул жерде, условия кылдык. 1,250,000 аренда төлөйм да, 10 жылга, 2019 жылы алганмын. Шунун негизинде жылына 950,000 сом ошо эски союзда остаткада калып калган корпустарды жаңылап атам да. 950,000 вложить этип атам. Жылына. Мына ошо азыр мына сиз көрсөткөндөрүм ошону эсебиден кылынып аткан иштер да. Ошон үчүн алги арендада болгон үчүн бул база сакталып калды дейм да. Потому что бул база южный региондо 5-6 төр база бар болчу. Сарчелек, Кызыл Үңгүрдө бар эле, Салам Аликте Өзгенде бар эле, Ошто бар эле, Абширатада бар эле. Шулар без хозяйственный болгон үчүн сакталбай ошолор жок болду, ада болду, түгөдү. Бир энди мен борум ачып, ушул жерде союз убакытта 10 жыл иштеп калган экенмин, тоналып атканды келип калып, сактап калышка аракет кылып сактап калдым да. Азыркы энди азыркылар эми алги өнүккөнүн көрүп туруп кызыкышып атат да. Алы мурун алги кыйын моментинде 95-2000 жылга чейин мен айлык Nissan Tucson болуп бензинге таксиват кылып тирчилик кылдым эле. Турпансионат Кыргызстан профсоюздар федерациясына караган союздан сакталып калган жалгыз эс алуу жайларынын бири. Аны бүлүндүрбөй, жерлерин четинен талатпай сактоодо турбаза жамаатынын эмгеги зор. Тоо койнунда жайгашкан эс алуу жайын Хашим Атаказиев 28 жылдан бери ижарада иштетип келет. Акыркы жолу 2019 жылы 10 жылдык мөөнөткө федерациядан келишим менен алган. Мен мындан алдында 2 жолу арендага алганмын. Биринчи мени директор кылып чакырганда эптеп эле тонотпой сактап турсам болду деген да. Анан мен жумушка келсем налогтон карз, зарплата карз, мына охранниктерге турбазанын ичиндеги теректерди кесип зарплатаны берип аткан экен. Анан ошондой проблемаларды жойдук да, чечтик. Мен ошо моментте туризм башка курорт башка бычта ошондой шундай чоңдор болду. Ушундай келип туруп ошо профсоюз федерация туризмди чоңдору эле келип туруп колунда шилтеген момент болду. Мындан биягы сатыр акча кыл дегендер болду. Мен шүкүрүн эстедим, Кудайдан сурадым, Кудайым кайсы жолго баштайсың дедим. Мен ушул жолго баштайсыңбы же туура жолго баштайсыңбы дедим. Мен туура жолго баштады иншалла. Мен ошону кылмадым, сатмадым. Сатайлык, алайлык дегендер көп болду. Биягыны сат, мен жогорудан өзүм разышын алам дегендер эм көп болду. Алиги тополон болдубу? Лагерлерде захват болду. Ошондо эл чыгып, оо нары корпустарды захват кыла баштады. Шундо мен жергиликтүү кеңешти депутаты болчум. Бардыгына түшүндүрдүм, эл бу база кийин 10 жылдан кийин көрөсүңөр кандай база болот. Бүтүн мына элди багып калат бул. Буну тийишпек эле деп киритпей сактап уруштурдум өзүлөрүнө. Ошондо корпустар бирден эгерлеп көчүп киребиз дегендер болду.
Турбазада эс алуучуларга тейлөө кызматын көрсөткөн 30дан ашык адам иштейт. Жакынкы жылдардан тартып чек ара ачылгандыгына байланыштуу Өзбекстандан да туристтер келе баштады. Эс алуу жайы быйылкы сезонго өзгөчө даярдык көрүүдө. Бизде менде путёвка албайм. Курорттардын путёвкасын мага тийбейт. Мен хозур расчёттом, аренда болом деген. Мен лагерь уюштурам. О жакта мен сенге көрсөтмөдүм, төр корпусум бар, лагерь корпусум. Жана бир корпусту көрсөттүм. 100 местелик лагерим бар да. 140-150 бала батып кетет. Ана чоңдордун местелерин берүүлөр лагерь көп болгондо. Лагерь 10 күнгө келет. Мен үчүн күндө келип кеткенден көрө адамдар жатканды көрө. Лагерь мен үчүн эффективный, пайдалуу болот. Ошон үчүн лагерь уюштурам. Көпкө чыгарып, эмелерге тендерге катышам. Тендерде утам. Анан кийин профсоюзду образованиядан алам лагерь балдарды. Алар өздөрү воспитательдери менен келет. Мен өзүм начальник лагерим бар. Ошолор менен иштейм. Жогорку кеңештин депутаттарынан түзүлгөн комиссия жакында эле Арстанбаптагы профсоюздар федерациясына караган жайларды көздөн кечирип чыгышты. Эл өкүлдөрү Турбаза эс алуу жайында да болушкан, бирок анын шарттары жана абалы менен кеңири таанышкан эмес. Жетекчилиги депутаттар эс алуу жайындагы өзгөрүүлөрдү көрсө деген ниетте болчу. Келди комиссия депутаттар. Келди. Анан мен алар алги налички төлөгөн 300 миң эле кармап калышты да, мени 1 миллион 250 миң эсеп калбайла 300 миң эле төлөйт деген деп сөз кылышып калды да. Мына мен ошо влажды эткиле жылыга 950 миңден кылган иштерим көрсөтөйүн, хотя бы эфти корпусумду көрсөтөйүн десем аларды убакыты болмоду. Алиги ооз ачар аскаганга жок кеттик деп кетишип калды. Мен şu иштерди көрсөтөйүн дедим эле да ошолор. Эмнелерди көрүп кетишти алар? Алар келди, территорияны карады. Мен менен кичине сүйлөштү. Столовойну көрдү. Кетишти да. Мына ушуларда барып көрсөтөйүн деп. Турбаза эс алуучуларды тартуу максатында бир топ жарманкелерге да катышат. Арстанбап кооз жаратылыш аймагы катары кичи жана чоң шаркыратмалары менен да белгилүү. Андыктан Турбаза быйыл да эс алуучуларын күтөт. Сезон мезгили бул аймакта июнь айынан сентябрга чейин уланат. Арстанбап туристтердин сүйүктүү жерлеринин бири. Абасы кычкылтекебай, жай айы аябай салкын келет жана июлдун орточо температурасы 20 градуска жетет. Жан чачым көп болот. Эс алуучулар үчүн бардык шарттар каралган. Токой ичинде 2 шаркыратма, тарыхый жерлер, күмбөздөр бар.